Кыргызстандык абитуриенттер 3 жол менен чет өлкөдөгү жогорку окуу жайга тапшыра алышат. Чет өлкөдөгү жоштору тапшыруу боюнча уюмдардын кеп кеңештери аркылуу Кыргызстан жана чет өлкөдөгү мамлекеттик жогорку окуу жайлар менен түзүлгөн келишимдин негизинде жана өз күчү менен тапшыруу. Кыргызстандык абитуриенттерге чет жерде окууга кеңеш берип, жол көрсөткөн бир нече уюмдар бар. Алар 2000-жылдан бери активдүү иштешет. Мамлекеттер аралык макулдашууларга келсек, кыргызстандык абитуриенттер Орусия, Туркия, Белоруссия, Казакстан, Кытай, Венгрия жана Тажикстанда бюджеттик негизде билим ала алышат. Быйылкы жылы бул макулдашуулар боюнча Кыргызстанга жалпы 488 квота берилген. Анын 400 Орусиядан, 5 орун Казакстандан, 10 орун Белоруссиядан. Кытай болсо 23 квота бөлгөн. Быйыл Венгриядан жана Тажикстандан биринчи жолу 25 бүтүрүүчүгө бюджеттик негизде билим алууга мүмкүндүк берилди. Эскертүү: бул квоталардын айрымдары бакалавр, магистратура, докторантура жана тажрыйба алмашууга каралган. Ал эми чет өлкөгө өз алдынча окууга тапшырууну каалагандарга эч ким жол көрсөтпөйт. Бирок азыр интернет аларга чоң жардамчы боло алат. Учурда стипендиялык тажрыйба алмашуу программалары аябагандай көп. Чет өлкөлүк окуу жайларга тапшыруу үчүн абитуриент эң биринчи кезекте чет тилин, көп учурда англис тилин билиши жана аттестатында жакшы баалар болушу шарт. Жалпы республикалык тесттөрлөөнүн жыйынтыгы мааниге ээ эмес.